Атабыз бермети. Аскасы асман тиреген, мөңгүсү мончок көздөнгөн, абасы саамал жыттанган кереметтүү Ала Тоонун кучагында кышы тоңбогон, ары табышмактуу, ары сырдуу көл бар. Ал менин касиеттүү Ысык Көлүм. Мен үчүн көлүмдүн ар бир тамчысы, ар бир ташы ыйык жана кымбат. Кыргыз болуп төрөлүп, көлдүк болуп калганыма сүйүнөм. Ар дайым Ысык Көлүм менен сыймыктанып, Ысык Көлүм менен мактанып келем. Менин кыялым, келечектеги максатым — Ысык Көлдү көздүн карегиндей сактоо, кыргыз берметиндей барктоо, коргоо менин урааным десем жаңылышпайм. Кыргыз элимдин менин сыймыгым, түгөнгүс байлыгым, бабалардан калган мурасым, алтын уям, кыргызымдын бермети Ысык Көлүм үчүн келечекте ак кызмат кылам деген максатым бар. Кереметтүү көлүбүздү эч качан эч кимге сатпайлы, душмандарга тебелетпейли жана кылымдарга сактайлы деген патриоттук сезим менен кыска дил баянымды аяктаймын. Алга, Ысык Көлүм!